Да, ну вот помидорлорго чачканбыз. Реал органик. Немен байкасаңар болот, мындай немелери сабактары жоон жоон. Мындай калың болуп бизде помидор мындай көп жылдан бери ушундай болуп элек болчубу. Аябай жоон болуп турат да. Вот өзү ба бойго бой алганга жетишпесе да мындай тукуру да мындай кыргызча айтканда жоон жоон мына карасаңар мен колум эмес менен салыштырганда жакын койгону с ладошкой вот чуть выше ладошки немези бою бирок уже гүлдөп атат анан жоон тукуру жоон болуп турат но почти вот чуть тоньше мизинца вот ствол ушунчалык жоон болуп турат ствол мага аябай жакты вот тоже помидоры бул жагы уже тиги биринчи тигилген жактары тоже реал органик чачылган булар уже тизеге келейин деп калды уже чоң тоже жоон аябай жакшы состояниясы помидорлордун.